Так, мына эми мына темир жагына келдик. Ошондо могулардын эмне аттары, эмне ушулардын? 25ке 25 бул. Канча ушунун Ташына баасы? бирдик. 45 сом. 45 сомдон экен мынакей. Метри 45 сомдон, э? Метри. А буларчы? 60 60. Ташына 1,8. 185тен российский. Метри 185, э? Могу кичинекейлерин, эң кичинекей. Бул 2 на 2, 1,5дык ташынасы. 52 сом. Метри 52 сомдон, э? Анан булар? Булар 4ке 6. Ташына 1,2. 115. Бул 115 сом экен, э? А булардын ташынасы канча булар? 4ке 4 булар, 1,5. 105тен. 105тен, э, булар, э? Казакстан. Анан мынау морлор канча болуп калат? 159 булар. 550ден. Метри 550дөнбү? Метр 550. Мына мондай трубалар метр 550дөн. А уголоктор канча болот? Уголоктор? Уголоктор бештиктер бар 85те. Төрттүктөр 60 сом. Төрт. Үчтүктөр 40 сомдон. Мына үчтүктөр, бештиктер, мына уголоктор бар экен. Эми могу трубаларга? 20 труба бул казакстандык. 20 трубалар, э? 80 сомдон. 80 сомдон, э? Мынакей, 80 сомдон мына мындай трубалар бар экен. Так, эми кайсылар калды дагы? 25тик труба, 32лик бар. 32 труба. Ошо канча, 32? Мына 32. Могу эки, э, мынабу? 32. 128 сомдон Казакстан. Мына 128 сомдон экен. 4ке 2 булар 55тен. Ташынан бирдик. А мынаулар кайсы размерлер? 76, тиги 25. 105тен 25. 105тен, э? Отопление койгучтар. Мына. Отопление трубалары бар. Мына ушундай баалар. Отоплениянын трубасы экен бул. 8 ташына. Мына баалар ушундай экен. Телефонуңду айтып койбойсуңбу? 0702 53 75 94. Мына ушул жигитке звонить этет экенсиңер. Атың ким эле? Мирлан аты. Мирланга звонить эткиле. Мына ушундай. Мына Мирландын товарлары мындай экен. Мынау жасаган дарбазаңыз могу канча сом болот ушул? 17 000. 17 000, э? А мынау жашылычы? 28. Мына 28 000 сомдук дарбаза. Окей. Мына телефонун, атыңызды айтып койсоңуз, Старый Толчокто адреси. 0707 49 30 70. Темирбек аты. Мына Темирбек деген, мына ушул кишиге чала берсеңиз болот экен. Мынакей дарбазалары, жашылы бар экен, бул жагында кызылдары бар экен. Мына кызылдары мынандай экен, кызыл дарбазалары. Булар 25 000. Бул 25 000 сом экен кызыл дарбазалар. Алар бар 22 000ден. Булар 22 000ден, э? Ушулардын бийиктиктери, эме, тууралары канча болуп калат? 2,40, 4,40. 2,40, 4,40, э? 2,40, 4,40 бар экен. Мына мынандай дарбазалар. Булар да 22 000ден. Бул 25 000. Бул 25 000, э? Мына 25 000 сом экен мынау дарбаза. Олар 17 000. Мынау 22 000. 22 000 алар. Мына 22 000ге момундай дарбаза. Окей. Булар 22 000, артындагы могулар. Мореки дагы 22 000, э? Мына мынаулар 22 000 сомдук дарбаза экен бул. Мына. Олар 17 000ден. 17 000ден булар. Мына 17 000 сомдук дарбаза. Эми ушулардын кандай айырмасы бар, мына 17 000, 22 000 дегендерди? Материалдарынын айырмасы. Ошо эмне добавкалар? Мисалы үчүн, 17ликтердики 0,7 листтер. 22лердики 0,9. Мына. Анан устойкаларынан айырма болот. Мына ушундай. 17ликтердики устойкалары 80лик, 22ликтердики 100лүк болот устойкалары. Мына. Мына ушундайдан айырмалары, ценалар ушундайдан болот экен. Мына бул кишинин жакшынакай дарбазалары мына. Биринчи турган 30 000 болот. Тиги 30 000 сом дарбаза бар, э? Биринчи турган. Мынабу? Жок, булар 25тер. Мына 30 000 сомдук дарбаза. Мына 30 000 сомго мынандай дарбаза келет экен. Мунун бийиктиги 2,50. Мына, бийиктиги 2,50. Ширинасы 4,50. Ширина 4,50. Калыңдыгы бир жарымдык. А, мына лист. Калың болот. Листтин калыңдыгы бир жарымдык экен. Ошол листтин калыңдыгынан ошол 30 000 экен. Мына, көп жылга чыдай турган дарбазалар. Булардын адреси: Старый Толчок, Киргизия көчөсү, анан Орозбекова көчөсү. Орозбекова, мына? Орозбекова, Можайский. А, бул Орозбекова көчөсүнө келет экен, ылдый жагы Киргизия болуп кетет экен. Орозбекова, Можайский деген кесилишинде. Можайскийден кичине ылдыйраак басат экенсиңер. Можайский деген могу. А, мынау көчөбү Можайский? Мындай көчө. А, мына Можайскийден анда жогору басып калат экен. Могуну көрсөтүп койсо, могу. А, Высоковольтныйдын янында немеси бар. Мына высоковольтныйда, мына Старый Толчокто, мына высоковольттун алдында дарбазалар ушул жерде сатылат экен. Мынакей, 30 000 сомдук мынандай жакшынакай дарбазалар. Мына, келип ушул киши менен сүйлөшүп, телефон менен звонить этип сүйлөшүп алсаңыздар болот экен. Могулардын арматураларынын размерлери, баалары могу канчалык деп айтылат мына арматура? Кытайдын 12 арматурасы. 12лик, э? Ошо 12ликтин баасы канча? 12ликтин баасы 18 сом. 18 сомдон, э? Дагы кайсы Бул размерлери? 14 бар, кытайдыкы. Мына 14 экен, э? 25 сом. Бул да кытайдыкы экен, 25 сомдон экен. 6 метрден. Россияныкы 40 сом. 40 сом экен. 11,75. Мына ушундай экен. Андан кийинки размери? 14түк бул. 14түгү мынау. 50 сом, 11,75. Бул 50 сомдон, э? Андан кийинкиси? 16лыгы 70 сом. Мына, 70 сомдон экен 16лыгы. Анан? 20лык арматура 100 сом. Мына, 20лыгы 100 сомдон. 11,75тен. 10дук арматура бар, Россияныкы. 28 сом. 28. А мынау арматураларчы? Аларыңыз 25, 28, 32, 32ликтер 160 сомдон. Ушул арматуралар каяка кетет? Булар стойкага кетет, касыкка кетет, үйгө стройкаларга кетет да. Ал мынау Хамуттар 48 сом. Хамуттар 48 сомдон, э? Ооба, килограмм. А, килограмм менен сатылат булар. Килограмм менен. Мына, килограммы 48 сомдон экен. Эми атыңды, телефонуңду айтып коесуң. Иә. Атыңды, телефонуңду. Атым Тагай. Тагай дегендин товар экен булар. 0705 63 10 33. Мына ушул. Старый Толчок. Ушул Старый Толчок, ушул жигитке звонить этип берип таап алсаңыздар болот Старый Толчокко келип. Мынау уголоктор, могу кыска уголоктор канча болот? 50лүктөр 100 сомдон. 63 уголоктор 200 сом. Бул метри, э? Метри. Бул жерде трубалар бар, 350 сом, 300 сом, ар кандай эми. Булардын размери канча ошо трубалар? Диаметрлерине жараша болот да. Ошо диаметри ушу могулар канча астыңкылар? Астыңкы 89-унчу оцинкованный 350 сом метри. 350 Бир сом. погонный метри. А могулар? Алар высечка. Высечкалар? Үчтүгү 100 сом, 2 метр. 2 метр, э? Үчтүгү 100 сомдон. Мына. Болду. Мына ушундай экен. Дагы Бул ичине Старый өтүңүз. Толчоктун баалары. Алар местныйлар. Местный, э, бул? Местный 14, 28 сом. Могул 12лик, 18 сом. Метрлер, э, булар? Метрлер. А могу да 12лик. Заводу бөлөк, Молдованыкы 20 сом. Аркы 38 сом. Аркы 25 сом, о четкидеги 28 сом. 28 сом, э? А вот тетиги хамуттар канча? Хамуттар 48 сомдон килограмм. Килограммы, э? Баардык размерлери бар. Мына ушундай экен. Мына хамуттары. Килограммы 48 сомдон, э? Мына, килограммы 48 сомдон. Мынакей. Телефонуң, атың кандай эле? Айбек. 706 33 80 33. Мына Старый Толчокто. Мына темир базар жагында экен. Мына ушул жигитке телефонго чалып, Старыйга келип калсаңар, телефон чалып ушул жигитти таап алсаңар болот. Мына коросу мынандай экен. Алар российскийлер. Могулар российскийлер, э? Ушул российскийлер канча ушулардын? 16сы 75 сом. 16 75. 12 43 сом. 14 55 сом, 10 38 сом. Мына российский баалар. Российский арматуралардын баалары ушундай Таза экен. российскийлер да. Пакистан. Мына таза российский ушулар экен. Могу шпалдар канчадан? Швеллерби? Швеллерби? Швеллер 16 750 сом, 18 800 сом метри. А эмечи, мунун узундугу канча ушунун? 5, 5,5, 6. Бул деген метри менен сатылат, э? Ооба, метри менен. Мына ушундай экен баалар. Могу листтер канчадан? Алар дедиң? килограммда 40 сом. А, мынау килограммда сатылабы, э? Мына 40 сомдон экен. Мондай листтер 40 сомдон килограммда сатылат экен булар. 40 сомдук килограммда сатыла турган листтер экен. Могу листтин килограммы канча болуп калат ушунда? 40 сом, байке. 40 сом экен. Мына листтин килограммы 40 сомдон. Так, мына монда швейлери бар экен. Бааларын уктуңар. Бул бала жалаң швейлер. Ана мынандай печкага деген темирлердин баары ушул жерде экен. Ана мынанда токар бар экен. Токардын телефону 0553 85 61 16. Кимге токар керек болуп калса, 0773 96 31 55 дегенге токарга звонить этсеңер. Ушулар. 5. Мына 18дик балка, э? 18 5ке, э, бул, э? Ошондо мунун узундугу канча ушул? 6. 6 метр, э? Ошондо штучный сатканда канчадан кетип калат бул? 720дан. Мына 720дан. А кубу канча дедиң? Мунуку калыңдарыкы штучный эле балка, метражный. А, калыңдары эме менен. А берки мынау, ал могулар канчалыктар? Бул сороковкалар. А, 40тыктар булар, э? 15. 40 15, э? Төрттүк 15ке, э? Ошондо төрт 15иң канча сом болуп калат бул? Бир штугу сорока 12,5га көтөрүнөт. 004 көтөр, 015. 6 көтөр, 12,5. 450 сом. 450 сом, 6 метр 450 сом болуп калат экен, э? Ошондо. Эми могуларың канчалыктар? Ондуктар, 15? 12. 12ликтер, э? Могу 12лик, э? Мунун 400 сом. 400 сомдон. Бул деген канча канчага кетип атат ушун? 4кө 12. 4кө 12, э? Мына 4кө 12, 400 сом. 6 метри 400 сом болуп калат экен. Могулар 4,5 15, 430 сом. Мына 4,5 15, 430 сом. Бул куб болуп калабы? Штугу болуп калабы? 530, 430, 530. 530 бир штугу болуп калат, э, ошондо, э? Анан могуларчы, булардын канчалыктар? 10, 4,5 10. Могулар, э? 300, 360. 360 сом болот, э? А мыналарчы, бул эмне могуларың? 25 12, 220 сом. 25тиктер экен булар, э? 220. Мына 220 сом болуп калат экен. Анан буларчы, могу булардын канча канчалыкка кетет? 4,5 12, 430 сом. Мына 430 сом, 4,5 12ге 430 сом болуп калат экен. Мына баалар ушундай экен Старый Толчокто. Мына рейкалар канча болуп атат эми? Мына 2,5 5 деген 17 сом. 2,5 5тик, э? 17 сом. 17 сом. Бул канча метрлик болуп калат ошондо? 6 метрликтер, э? Мына андан кийин? 4,5 4, 4,5 бар. 25 сом. 25 сом, э? Төрт 4,5дыгы 25 сом, 6 метрлик. 4 сом. Төрт төрттүктөр, 6 метрликтер. 20. 22 сомдон экен булар. 2,5 4. Мына 2,5 төрт төрт. Алар 16тан. 16 сомдон болуп калат экен. 6 метр бою 16 сомдон болуп калат экен. Мына Старый Толчоктун баалары ушундай экен. Мына 2,5 10, 130 сом, э? 4 метрликпи бул? Тридцатка 10да. 4 метрлик экен, тридцатка 10 дейт. 2,5 2,5 4. 2,5 4. 15 сом. 15 сомдон экен могу рейкалар. 4 4 метрликтер булар, э? 2,5 3кө 6 дейт могу. 2,5ы да бар. 3кө 6сы. 22 сом. 3ке 6, 22 сом. 2,5 6, 20 сом. 2,5 6, 20 сомдон экен. Мына мындай. Могу 15тик, тридцатка 15и, 320 сом. 320 сом экен бул. Тридцатка 20лык бар. Мына тридцатка 20лыктар экен. Алар эмеден болуп калат, 400 сом ровно болуп калат. Ровно 400 сом болуп калат экен бул, э. Сороковка 20, 640. Мына сороковка 20, 640 сом экен. Сороковка 18. Сороковка 18. 570. 570. Булар 4 метрликтерби? 6. Бул 6 метрликтер кетип атат, э. Мыналар мындан биягы 6 метр экен. 330 сом сороковка. 330 сом сороковка, 330 сомдон экен. Класс 5ке 15, 280 сом, 6 метр. Мына 280 сом, 6 метр экен. Класс 5ке 10, 185. 10дуку, э, бул, э, 185 сомдон экен. Двадцатка. Класс 5ке 20сы бар, 370. Мына двадцатка. Класс 5ке 20. Мына 25тик. 20лык, 6 метр, 370. 370, э, 6 метрлиги. Класс 5ке 15, 3 метровый, 120 сом. Мына 3 метровой 120 сом экен 15тигиң. Мына. Тридцатка 15. Тридцатка 15 дейт. Булар 220 сом, 4 метр. 220 сом 4 метровой экен. Тридцатка 10, 130 сом айтылды. Тридцатка 10, э, 120 сомдон. Тридцатка 15, 5 метр, 270 сом. Тридцатка 15, 5 метровой экен. 270. 270 сом экен. Тридцатка 10. Тридцатка 10. 5 метр. 5 метровой экен бул дагы. 170 сом. 170 сом экен бул. Мына тридцатка 10. Мына тридцатка 10. 6 метр. 6 метровой. 220 сом. 220 сомдон экен. Мына 4,5 20 экен. 5 метровый. 5 метровой экен. 620 сом. 620 сом экен бул. 4,5 18. 4,5 18. 5 метровый. 5 метровой. 570 сом. 570 сом болот экен ушунда. 4,5 10. 4,5 10. 5 метровый. 5 метровой. 310 сом. 310 сом. Сороковка 12, 390дан болот. Сороковка 12, 390 сомдон экен. Сороковка 15. Сороковка 15, 490. Бул 5ке 18 жанагы. Мурун тартпадык 5ке 18ти. Черновой горби. Складтарга мына. Лайдын алдында. Ылайдын алдына экен. 4000ден кубу. Мына кубу 4000ден экен. Бир квадраты, бир кубу 30 квадратка жетет. Мынакей, бир кубу 30 квадратка жетет. Азыр 0706. 71. 73. 34. Мына ушул жигитке телефон чала берсеңиздер болот. Если жыгач керек болсо, Старый Толчокко келип калсаңар, ушул телефон менен байланышып таап алсаңыздар болот экен. Мына Старый Толчоктун ичинде жүрөбүз, жыгач базарда. Жаманын жамандай эле, жакшынын жакшыдай эле баа менен болот. Эки стройка болбойт, эки жумуш болбойт. Арзан деп арзан туз татыбайт, бирок үйүңөр качественный болсо, набы бар буга. Мына анан дагы эмнелериңиз бар? Вагонка, баняга лиственницалар бар. Эмне керек, бүт заказ менен. Ошолор канча болуп калат баалары? Алар квадрат менен. Толщинасы 1ден, 1,5, бирлик, 1, 1 сантиметрден 2ге чейин болот вагонкалар. Калың болгон сайын баасы 650, 600гө чейин кетет. 550 сом, 500, 450 сомго чейин бар. Бирок 550 сомдон 1ден өйдөлөрү 550 сом, 1,5га чейин. Аларды алсаңыздар, качествосу жакшы. Утулбайсыздар, бутак жок, брак чыкпайт, заказ менен, гарантия. Мына ушул жигитке телефон чалып сүйлөшө берсеңиздер болот.